Жогорку кеңештин депутаттары дайыма эле өкмөт мүчөлөрүнө нааразы. Анткени алар өздөрүнө артылган милдеттерди так аткара албай келет деп сындашып, айрым эле өкүлдөрү министрлердин эң башкы иши жогорку кеңешке отчет берүү деп эсептешет. Мындан чоң иш жок. Алар жоопкерчиликти сезсин, жаңы келген министрлер билсин. Ушакта маалымат алган нерсе канчалык иш болот. Ушакта аткарылган көйгөйлөр канча иш болот. Ошондуктан регламент менен уланта берсеңиз. Мындай көрүнүш президент Сооронбай Жээнбеков премьер-министр болуп турган кезде дагы болгон. Атамекен партиясынын камактагы депутаты Өмүрбек Текебаев өкмөт башчынын эң негизги жумушу жогорку кеңеште экенин эскертип, министр менен депутаттын ортосунда кайым айтышуу болгон. Токтоклар жыйынды андай. Биз чечип атабыз, өбүрөсү экөөбүз. Мәселени чечип атабыз, аракет кылып атабыз, өкмөт иштеп атабыз. Анда келип укуп кылам. Азыр иштебейт десе эмне? Иштебей калабы? Мен азыр айтам. Келбесе, көрүнгү келбесе калганы көрүп атат. Мынакей бир суроого жооп бере алганыңар жок конкретно. Куда кааласа, куда кааласа, куда кааласа деп. Аракет кылып атабыз биз. Качан каалайт? Сиз айтсаңыз да эмне? Иштебей калып өкмөт. Иштеп атабыз биз. Колубуздан келгенин кылып атабыз. Колуңардан эч нерсе келбейт деп. Демек колуңардан эч нерсе келбейт. Сиздин сөзүңүз менен өкмөт жок атмен кылбайм мен. Өтөмө өкмөт жоксун. Жогорку кеңеште бюджет маселеси каралса, ар бир министрликтен келгенге аргасыз болушат. Экономика министрлигинде бардык жана инициативасы экономика министрлигине алып келет. Ошон бизде баягы маселелерге катышабыз. Бюджетти карап атканда ар кайсы комитетке биз катышканбыз чейиндерин, анткени бюджет бул бардык министрликтерге караштуу да бул маселе. Анан ошол сыяктуу маселелер болсо биз боюнча бюджетте болот. Эгерде министрлер парламентке каттап эле жүрө берсе, өзү башкарган мекемедеги жумушту жасаганга убакыт калабы деген суроо жаралат. Бул тууралуу кезинде каржы министрлигин аркалаган депутат Акылбек Жапаров керек болсо министрлер 24 саат бою иштеши керек дейт. Министр деген 24 саат бою иштеш керек да. Анан өзүнүн убактысын туура колдонуш керек. А мен парламентте эле жүрөм, иштебей атам деген министр өзү министр эмес да. Парламентке сүйүнүп келип, өзүнүн керектүү мыйзамдарын коргоону үчүн келет. Мындай талапты ички иштер министрлиги Кабагым Кашым дебей аткарып келет. Ал эле эмес, зарыл учурда күнү түнү иштөөгө даяр экенин айткан менен, иш жүзүндө аткарылбай жаткан жумуштардын арбын экени жашыруун деле эмес. Жыйындар 3-чү, 4-чү күнү болуп атат. Туру, анан кийин 1-чи, 2-чү күнү болсо, бул комитеттерде каралат. Ал эми 5-чү күнү болсо, ар бир фракциянын өзүнүн фракция күнү болуп саналат да. Ошондо суроолор коюлган болсо, сөзсүз келиш керек. А деп эгерде биздин министрлерден келбесе, анан депутаттар кимден сурайт анда? Жаңы мыйзамдар иштей баштайт. 2019 1 январдан баштап. Ал жерде 4 кодекс жана 1 мыйзам. Ошол боюнча дагы жоопкерчилик мен өзүм алгам. Сөзсүз түрдө ал жерде жумуштар калбайт. Керек болсо биз күнү түнү иштөөгө дайыма даярбыз.